Болгон окуя. Жаш ыймандуу түшүнүктүү жигит жаш кызга үйлөндү. Аялы дагы ыймандуу эле. Алар өтө бактылуу жашап жатышты. Келинчеги күнүгө таңда жолдошун намазга койготчу. Жылдар өтүп кыздуу болушту. Көп өтпөй келинчеги каза тапты. Азап чеккен жолдошу аялынын кабырына күндө барып Куран окуп келет. Жолдошу апасы менен ымыркай кызды багуу кыйынчылыкты жаратты. Апасы баласына: "Балам, балким үйлөнөрсүң. Кызыңа эне керек" деди. Жигит: "Апа, сиз эмне десеңиз ошондой болот" деп үйлөндү. Үйлөнгөн жары биринчи аялына окшоп кетер эле. Бирок жүрөгү катуу, жолдошунун кызын өз кызындай көрбөстөн, үйдө эч ким жокто аябай коргулчу. Жолдошунун кызы аны апа деп атса, мени апа дебе деп урушар эле. Күндөр өттү. Жолдошунун кызы мектепке барар убакыт келди. Кыз: "Жеңе, менин чачтарымды өрүп бериңизчи". Тиги болсо: "Жок, мен өрүп бере албайм" дейт. Кыздын маанайы чөгүп мектепке жөнөйт. Анын эсинде эч нерсе жок болгондуктан күндө ойлонот. Мен өз апамды жеңе дейм. Анан дагы дос кыздарымдын апалары мээримдүү, а менин апам болсо мени жакшы көрбөйт. Кыз күндө мектепте сабактар бүткөндөн соң ыйлайт. Атасы кызынын абалын жакшы түшүнөт, бирок эч нерсени өзгөртө албайт. Күндөр өтө берди. Кыздын экинчи апасы жолдошунан уруксат алып, төркүнүнө барып келүүнү чечти. Жолдошу келинчегин машинеге салып узатып келди. Арадан 3-4 саат өткөндөн кийин жолдошунун телефонуна бирөө чалып, аялынын жол кырсыгына кабылып, ооруканада экендигин айтат. Апасы менен жигит ооруканага жетип келишти. Бирок аларды келинчеги жаткан бөлмөгө киргизген жок. Анткени 2 сааттан кийин келинди операция кылышмак болчу. Жолдошу кайра кетип кызын мектептен тосуп алды. Жигиттин апасы келининин операциясын күтүп отурду. Баары ийгиликтүү болуп айыгып чыкты. Кайрадан жашоо уланып, алар уулдуу болушту. Бирок аялы көз жумду. Тагдыр экен, күйөөсү улун ойлоп дагы үйлөндү. Үчүнчү аялы өтө эле ыймансыз болчу. Ал күндө кичинекей баланы урат. Буга карап чыдай албаган кичинекей баланын апасы периштелерге: "Менин баламды уруп жатат. Ал кичинекей да, айткылачы аны урбасын" дейт. Периштелер: "Биз эч нерсе кыла албайбыз" дешет. Аял чыдабай: "Карагылачы, аябай балам, аябай ыйлап жатат. Жардам бергилечи". "Жок, апаң сени жаман көрбөйт. Аябай жакшы көрөт. Сени жанынан артык көрөт. Сени бооруна кыскысы келет". Кызды кучактап алып ыйлады. Күндөр өтүп, айыгып чыкты. Алар көпкө бактылуу жашашты. Аял жакшы келинге айланды. Ар күнү кызын мектепке узатып жатып, чачын өрүп ысык тамак берет. Күндөрдүн биринде үйүн тазалап жатып, сандыкты көрүп калды. Ага аябай кызыкты. Ачып көрүүнү чечти. Сандыкты ачса, жолдошунун биринчи аялынын кийимдери бар экен. Кайненеси капысынан байкай калып: "Кызым" деди. "Апа, кечириңиз, капысынан сандыкты ачып алып, алаксып кетиптирмин". "Олтур, олтура бер. Бул кийимдер сенин жолдошуңдун биринчи аялынын кийимдери. Мен аны тааныйм. Анын каза болгонуна көп болду. Мен аны көрдүм, ал сага окшоп кетет эле". "Ооба". "Апа, мен ушул кийимдерди кийсем болобу?" "Суранам, жок дебеңизчи". "Макул, балам. Көңүлүңө жакса кий. Рахмат, апа". Аял кийимдердин ичинен бир көйнөктү кийип сыртка чыкты. Жолдошу көрүп биринчи аялын элестетип, жанына акырын басып барды да: "Сен бул кийимди кайдан алдың?" "Сандыктан. Апаман сурадым, албетте". Аңгыча мектептен келген кызы чуркап келип өгөй апасын кучактады да: "Апа, сиздин жытыңыз аябай жыттуу болуп кетиптир "Ооба, алтын кызым. Анткени бул апаңдын жыты да". Ошентип экөө үйгө кирип кетишти. Күйөөсү артынан жылмайып кала берди.